Жанат Саматович, эми жооптуу ишке баратыптырсыз, билимиңизге кеп жок. Бирок мен мындай, сиз кыйналып каласызбы деп атам да. Мурда бир ДЭУда, ДЭПтерде бир иштедиңиз беле? Жок, иштеген эмесмин. Анда могу чоң трассадагы жолдордун слойлору канча болуш керек? ШПО чачканда щебенканын фракциялары кайсы фракцияда болуш керек? Ушуга жооп берип коесузбу? Эми мен азыр министерстводо иштебейм да, анан технологиялардын баарын айтып Рахмат. берем. Түшүнүктүү. Кубатбек Айтчиевич, сиздер качан өкмөттүн структурасын алып келесиңер? Урматтуу Максат Эсенович, өкмөттүн структурасы иштеп атат да азыр. Жаңысын азыр жасап атабыз биз. Сиздер сентябрда алып келебиз дедиңер беле, алып келебиз деп. Кийин жылдырылган да, анан бир нече жолу комитеттерде дагы, бул жерде да айтылган. Азыр жаңысын иштеп атабыз. Эми мындайда, Кубатбек Аличевич, мен, Жанат Саматович жаман көрбөсүн, мен эмне үчүн сурадым бул нерсеничи? Алып келип, ушундай балдардын баарын коюп атасыңар, азыр ушулардын баарын подставить этесиңер да, баарын подставить этесиңер. Максат Эсенович, Мына көрүп атасыз, жол тармагында бир күн иштебеген баланы алып келип коюп атасыңар. Бул жигит барып, азыр ошол жердеги жанагы транспорттук мафиягачы аралашып, ошол жердин баарын билип чыкканча бир жыл өтөт, билип чыкканча бир жыл өтөт. Эмне, бизде иштеп жүргөн специалисттер жокпу? Кубатбек Аличевич, өзүңүз жакшы билесиз, МЧС иштегенде мына МЧСтин балдарын коюп атасыз. Туура эле сиздин айтканыңыз, Максат Эсенович. Мындай болуп атат да эми. Щебенканын фракциясын билбей отурушат балдар, эми кантип барып министр болот булар? Максат Эсенович, жооп берейин, кечирип коесуз. Эми Жанат Саматовичтин өзүнүн кесиби ошол да, жол куруучу, адистиги боюнча узкий специальность ошол. Анан 5 жыл окуган ошого, андан кийин мына. Жок, мен анын баарын көрдүм, окудум, мен теориясын Эми көрүп кайсы атам. бир убакта башташ керек да, анан барса, ал эми кыйынчылыкка турбайт. Эми министрден эмес, ПЛУАТ начальниги кылгыла, иштесин, андан кийин келип областка иштесин, анан кийин республика министерствого келип иштесин, анан чыгарбайсыңар балдарды эми. Эми кана ошондой бизде кадровый система болсо, эми мунун баардыгы бузулуп, бүгүнкү күндө. Эми кадровый система сиздер чечип атасыздар, ошон үчүн силерден сурап атпаймынбы. Бүгүнкү күндө андай кылганга мүмкүнчүлүк жок. Мына ичинен койсок, өзүңүздөр айткандай эле, ичиндегилердин баары аралашып бүткөн болуп атат. Мына бүгүнкү күндөгү, буга чейин да айтып өтүштү, министрликтеги акыбал кандай. Ошондуктан эми Кубатбек сырттан алып келип коелу да. Мына азыр жаш алып келсек, жаш Кубатбек балдарды Аличевич, мына мен түшүндүм баарын. Образованияңызды көрүп атасыз азыр. Жолдорубуздун мынакей башталган боюнча жатат, салынбаган боюнча жатат. Ошолго чоң чоң проектилер менен иштеш керек бул жигит. Андан тышкары, өзүңүз көрүп атасыз, маданият тармагын, башка тармактардын баары тең. Эми кичине кудайды карасаңар болот. Абылгазиевди айта баргызчы, эгер иштей албаса, айтпайбы, иштей албай атам деп эле. Биз мына колдоп эле берип келатабыз, колдоп эле берип келатабыз. Макул, рахмат, айта барам.